Ассалому алейкум, азыркы жаштарга жаңы жыл жөнүндө тыюуларын айтып кетесизби деген суроо келиптир. Урматтуу туугандар, жаңы жылды майрамдабагыла, анткени бул аябай бир бунун тарыхы жаман бунун. Бул жанагы илгерки Греция, Мреция, Италия жактан келген. Бул жанагы эмелерге сыйынып, мына буттарга, жанагы духтарга сыйынып, ар сыйынып, ошо жанагы елкага эмени, жертва, жанагы курмандык чалчу. Бул кыздарды курмандыкка чалып, ошолордун жанагы өпкөлөрүн, жүрөктөрүн талдарга илип ушинткен. Бул ошол жактан келген. Андан кийин ооштуруп, жанагындай лампочка оштурган. Вот тегеректеп даракка сыйынган алар, даракка сыйынгандар болгон. Ошо даракка сыйынуу, бутпарастык бар болчу илгери. Древний Русьта да ошондой болгон, дарактарга сыйынчу, анткени токойлор жашаган. Ошо токойлордун духу деп ошо дарактарга сыйынган. Анан ошол силерде сыйына бербеңилер башка элдин эмесине. Жана елканы айланып жүргөнүңөр ошол жанагы биз Кабаны айлангандай эле бул. Ошого сыйыныңар, сыйынганыңар, болбосо күнөөкөр болосуңар, урматтуу.